Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Интернет желисинде казакстандык белгилүү актер Таукел Муслим үйлөнгөн деген маалыматтар тараган. Буга актердун ак жоолук салынган бийкеч менен түшкөн сүрөтү себеп болгон. Тагыраагы, сүрөттө актер колуна күбөлүк кармап турган. Бул сүрөт интернетте талкууга алынып, актер колуна нике күбөлүгүн кармап турганын, ал жашыруун үйлөнүп алгандыгы айтылган. Интернет колдонуучулар Табыкел Муслимдин жубайы Караганды облусунун 24 жаштагы Махабат Туктубаева аты турган экендигин айтышууда. Бирок актер бул сүрөт боюнча эч кандай комментарий берген эмес. Кечээ, 24-ноябрда көз күйдүргөн бойдок социалдык тармактагы баракчасына ак жоолук салынган бийкечтин сүрөтүн жарыялап, "Көрүндүк даярдай бериңиздер" деген билдирүүсүн жазды. Актер эки сүрөт жарыялап, экинчи сүрөткө апасынан жана туугандарынын аксакалдарынан бата алганын жазган. Ал эми бүгүн, 25-ноябрда, Табыкел Муслим айтылып жаткан кептерге жооп кылуу билдирип жарыялады. "Кудайга шүгүр, махабатым жүрөгүмдө. Кечээ туугандарга жолугуп, бет ачар кылдык. Үйлөнүү той кийинки жылы болот. Жакындарымдын эч кимисин унуткан жокмун. Каалоо тилектериңиздерге чоң рахмат", – деген ал. Ал эми Махабат Туктубаева Инстаграмдагы баракчасына сөөккө салуу учурундагы, андан кийин жоолук салынган актер менен колтукташкан сүрөттөрүн жарыялаган. Маалымат булагы: Заман kg.